28-апрелде Архитектура курулуш агенттигинин директору Нурдан Орунтаев Ысык Көл облусунун Боз-Тери жана Тамчы айылдарында жергиликтүү бийлик менен бирге текшерүү жүргүзгөн. Анын жүрүшүндө көлгө 100 метрлик аралыкка кирген бир нече объекттер бузулуп, бул иш мындан ары уланарын эскерткен. Мыйзам баарына бирдей. Баардыгын тазалайбыз. Жана айтып аткан сөзүңүздөр туура эмес. Бул биринчи. Экинчиден, хорошо, силер бир жумада жазып бергиле. Бул бир жума деген, мындайча айтканда, пока силер жумушту баштап, тазалап, жумуш жылбаса, анда келип бузам. Буса. Эгер жок, бир жуманын ичинде жумуш башталып, бүгүн болобу же эртең Буса. болобу, жумуш башталып, ошол жакта рабочий лер жүрсө, бузуп жумуштарын кылып атса, биз дальше просто инспекция гана кылып кетебиз бир жуманын ичинде. Болду. Орунтаевдин эскертүүсү болгону менен дагы деле үйлөрүн өз эрки менен бузбай, эс алуу жайлары мыйзамдуу курулганын жөө келтирген Боз-Теридеги бир нече конок үй 7-майда буздурулду. 20 чакты адамдын үйлөрүнүн жарымы атайын техниканын негизинде буздурулуп, калганы тургундардын суранычы менен токтотулду. Бирок кызматкерлер бир күн ичинде жээкти тазалап, жерди бошотуп коюу талабын айтты. Боз-Тери айылындагы «Алтын кум» пансионатына катарлаш курулган конок үйлөрүнүн биринин ээси Чынара Осмоналиева курулуш агенттигинин мындай аракетине нааразычылыгын билдирди. Мэрге туруп эле, эчтекеге карабай эле 15 мүнөт убакыт, 15 мүнөттүн ичинде бузгула деди. Эми биз шайтанбызбы же эмнебиз? 15 мүнөттүн ичинде кирейген үйлөргө кантип үлгүрөбүз, кагылайын, э? Анан антип турсак эле, мэр звонить этип эле, кирейген техника келип туруп, мына ачып салды. Булар эми экинчи этажга кантип жыйнайт? Асманга чыгабы? Мына скорый га алып кетти, кемпирин да, башкасын да алып кетти, скорый алып кетти, жыгылып эстери болуп. Мыйзамсыз делген жер Ысык Көл каганаты коомдук фондуна тийиштүү. Мындан улам аталган көлдүн жээгиндеги жерлер 2004-2007 жылдары Ысык Көл каганаты жетим жесирлерге, турмуш шарты начар үй бүлөлөргө 0,9 сотыктан бөлүп берген. Анда аталган фонд ушул жерге бир нерсе сатып болсо дагы оокат кылгыла деп жардам катары беришкенин айтышкан. Айрымдары конок үй салса, айрымдары ар кимге сатып салышкан. 2004-жылы аталган фонддон жер алып, конок үй салган Халимахан Адыгенеева бийлик өкүлдөрүнөн ушул сезондо иштеп алууга уруксаат сурап кайрылды. Садыр Жапаров, бизге ушу 1-сентябрга чейин отсрочка бергилечи, иштеп алалы, кышкы нанды даярдап алалы, көмүр алалы, свет ке төлөйлү. Кышында кантебиз, ачка калабызбы? Эми биз, бул жергиликтүү калк, кредит деген толтура, бир эмес, үчтөн, төрттөн кредитке баткан адамдар бар. Адыгенеева өз сөзүндө бул жердин тарыхын жакшы билерин айтып, буларга да токтолду. Бул жерди мен сатып алган эмеспиз, бул жетим жесирлерге берилген жер болчу убагында. Сизге ошондо берилген? Мен ошондо мен алгам, болгону 0,9 эле тийген, 1 сотукта эмес, 0,9. Ошол жерге эптеп кысылып, бири бирибиздин артыбызга жармашып атып, салып алып, анан ушул жерден нан таап жечүбүз. А ошол жерди ким берди эле силерге убагында, кайсы жылы берди эле? Ысык Көл каганаты берген убагында. Биздин Чолпон Атанын архитектурасынан келишкен, госрегистрден келишкен, бул жерди экотех инспекциясы келген, ошолордун арты менен биз алганбыз. Биз дагы көрсө туура эмес иш кылыптырбыз, биз аларга ишениптирбиз, мындай болорун билбептирбиз убагында. А бул жерди алганыңарга канча жыл болду ошондо быйыл? 24. 24 жылдан бери иштетип келгенсиңер, э? Негизи ошондой эле болуп калды. Ага чейин бир дагы орган келип текшерген эмес? Бул салынып бүткөндө, биз убагында кичинекей эле домик кылып салганбыз да. Анан кийин аны деген мындай болбойт, жакшы салышыңар керек, туристтерге уят кылып атасыңар дегенден кредитке батып, ушундай кылып салдык. Могу жерде, мисалы үчүн, үч хозяин турат могу жерде. Мына үч хозяин. Үч хозяин, төрт хозяин турат. Ушул материал. Анан ушуну да ОСБ, легкий конструкция дегенден легкий конструкция кылып салып, ОСБ менен салып, сыртын баягы отдыхающий лерге кичине кымбатыраак көрүнсүн деп, сыртын каптатып, анан акча таап аткан жерибиз болчу. Жогорудагы сөз болуп жаткан Ысык Көл каганаты коомдук фондунун жетекчиси Таалайбек Асанкулов мурдагы жетекчиси жер тилкат менен гана берилгенин, бирок мыйзамсыз курулуш иштерин салгыла деп айтылбаганын айтат. Эми биздин фонд иш кылганда, бул баягы парк пляж, бул өкмөттүн жери, бул парк пляжга эчтеке салынбаш керек. Негизи баягы бул закон жөнүндө бульвар кетет деп атат полный. Ошон үчүн баягы жеке эле биз Ысык Көл каганаттын ичинде бузуу иштери болгон жок, башка пансионаттарда болуп атат. Чолпон Ата шаарынын мэри Азамат Турдукулов бул жерлер мыйзамсыз курулушка кирерин айтып, 10 жылдан бери жергиликтүүлөргө түшүндүрүү жүрүп келгенин айтат. Акыркы жолу Орунтаев болуп барганда алар 5-майга чейин жерди тазалап чыгып кетиши керектиги айтылганын баса белгиледи. Керек, сиздер өзүңүздөр билесиңер, биякта мыйзамсыз курулган үйлөр десек, мойнуна алышат, ооба, билебиз. Бирок ошол эле учурда кайра мөөнөт сурап атат да. Бирок ачык эле айтылды, себеби мөөнөт сураганы жылда эле ошондой, былтыр дагы ошондой болгон. Ошол ГАСКтын кызматкерлери былтыр дагы билдирүүлөрдү берген, мурдагы жылда билдирүүлөр берген, былтыр Бостер айыл өкмөтүнүн дагы кызматкерлери дагы берген болчу эскертүүлөрдү. Анан ага карабастан эми ушунчалык иш башталып кетти. Биз дагы мыйзам чегинде жана президенттин дагы жарлыктарын аткаруу максатында дагы биз ошондой жумуштарды токтотпойбуз. Албетте, биргелешип иш кыла турган болсок, жашоочулар менен дагы, башка жерлерде дагы ошондой иш жүрүп атат. Кепилдик каттарын жазуу алкагында дагы биз иштерди алып баратабыз. Буга чейин Азаттык радиосуна президенттин Ысык Көл облусундагы өкүлү Улан Далиев жалпы 79 объектинин мыйзамсыз салынганын тактаган эле. Анда ал текшерүүнүн жүрүшүндө көлдүн коргоого алынган аймагындагы жер участоктары бир гана рекреациялык максатта эмес, чарбалык иштер үчүн да тездик менен өздөштүрүлүп жатканын аныкталганын айткан. Айсалкын Качкынбекова, Азаттык, Ысык Көл.